по единому избирательному округу. Количество избирателей 1288. Бүгүн 18 ноябрда борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан 28 ноябрда жалпы республика боюнча жогорку кеңештин депутаттыгына талапкерлер арасында өткөрүлө турган шайлоонун тартиби кандай иретте өтөт экенин боюнча түшүндүрмө болду. Ал Ысык Ата шайлоо округунун 7410 шайлоо участогунда орун алууда. Келген шайлоочулар мындай идентификациядан өткөндөн кийин атайын чек алышат экен. Бул чектеги номер аркылуу участка боюнча шайлоо комиссиясына барышып, атайын 2 бюллетенге ээ болушат экен. Зарегистрировались 11 кандидатов. Один чек у нас по одномандатному округу, другой чек по единому округу. Шайлоочунун колуна тийген 2 бюллетендин биринде бир мандаттуу округдан өз талапкерлигин койгон талапкерлердин тизмеси болот. Ал жерден сиз өзүңүз каалаган талапкерди тандайсыз. Экинчи бюллетенде 21 партиянын тизмеси жана ал партиянын атынан талапкерлигин көрсөткөн депутаттыкка талапкерлердин дагы тизмеси бар. Андыктан сиз алгач добуш бергиңиз келген партияны кийин ал партиянын ичинен кайсыл талапкерге добуш бергиңиз келсе аны тандайсыз. Ставите две галочки за партию и за кандидата, за которого вы желаете проголосовать. Жаңы система менен өтө турган шайлоонун тартиптери менен кенен тааныштыруу иш-чарасына борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Шайлдабекова Нуржан Кармабековна дагы келип катышты. Жана ал журналисттердин шайлоо жана учурда жүрүп жаткан үгүт иштерине байланыштуу суроолоруна кенен жооп берди. Биз жаңы ушул шайлоо системасы менен парламенттик шайлоону өткөрүп атабыз. Ошого байланыштуу Борбордук шайлоо комиссиясы жаңы программа иштеп чыкты. Бүгүн биз ошол программанын тестирлөөсүн өткөрүп атабыз. Программа асуу үчүн дагы жаңыланды. Ошондой эле жалпы бардык участкалардан маалыматтарды түшүрүү жана жалпы добуш берүүнүн жыйынтыктарын чыгаруу программасы иштелип чыгып, бүгүн тестирлөө өткөрүлүп атат. Тестирлөө жакшы эле өтүп атат. Эртең биз ошондой эле тестирлөөнү дагы Карасууда өткөрөбүз. Анткени бүгүн ушул Чүй областында Ысык Ата району боюнча биз парламенттик шайлоонун программасын тестирлөө кылып атсак, эртең биз Карасуу шаарында ошондой эле 3 мындай бюллетень менен добуш берүүнү дагы тестирлөө кылабыз. Анткени Карасуу шаарында парламенттик шайлоо дагы жергиликтүү шайлоо дагы өтүп атат. Ошондой эле биз бүгүн бардык участкаларда дагы асуунун маалыматтары жалпы биздин борбордук серверге түшүрүш керек. Ошондуктан ошол программа жалпы республика боюнча бардык участкаларда тестирлөө болуп атат. 10 күндүн ичинде ошондой тестирлөөлөр өткөрүлүп, техникалык, программалык жактан шайлоого даярдык каралат. Мурдагы караганда эмне жаңы иштеп атат? Өзгөчөлүгүн айтсаңыз, программанын өзгөчөлүгү, артыкчылыгы. Канча убакытта тезирээк чыгарат? Жаңы программанын өзгөчөлүгү, анткени жаңы система менен биз аралаш система менен шайлоону өткөрүп атабыз. Ошондуктан жаңы программа партиялар үчүн берилген добуштарды санайт. Ошондой эле ар бир ошол партиянын тизмесиндеги талапкер үчүн дагы берилген добушту чыгарып берет. Бул мурда автоматтык эсептөөчү урна добуш берүүнүн жыйынтыктарын чыгарып берчи, добуш берүү аяктагандан кийин. Азыр кичине татаалыраак болуп атат, анткени партия үчүн берилген добуштарды бериш керек. Ошондой эле ар бир талапкер үчүн дагы автоматтык эсептөөчү урна жыйынтыкты саат 8:00 чыгарып бериш керек. Аны буга биз даярбыз. Жыйынтыктарды ошол 8:00 добуш берүү аяктаганда ар бир талапкер боюнча дагы асуубуз чыгарып берет. Добуш берүү аяктагандан кийин жыйынтыктарды биз борбордук серверге жиберип, бүгүн көрсөңүздөр болот, урматтуу коллегалар. Ошондой эле мурдагыдай эле оперативдүү түрдө добуш берүүнүн алдын ала жыйынтыктары баарыңыздарга берилет, коомчулукка маалым болот. Партияны гана эсептейби же одна мандаттан койгон талапкерлерди эсептейби? Анан чет мамлекеттерге да берилби ушул эме программа? Албетте, бул программа бардык участкаларга берилет. Чет өлкөдөгү дагы, Кыргызстандагы дагы участкалар боюнча жыйынтыктар борбордук серверге берилип, биздин расмий сайтка жарыяланат. Нуржан Кармабековна, үгүт иштериндеги мыйзам бузуулар тууралуу айта кетесизби? Кандай мыйзам бузууларга тап берилди?
Оба азыр шайлоо процесстин эң активдүү компаниясы. Бул үгүт этабы. Үгүт эрежелери бузулуп атат. Биз тийиштүү чараларды көрүп атабыз. Мисалы Камчыбек Жолдошбаевдин жакыны баягы акча тараткандыгы айтып жатышат. Укук органдары ал боюнча чара көрүлөбү негизи? Албетте, добуштарды сатып алуу бул шайлоо процессин, шайлоо мыйзамдарын одоно бузууларына карайт. Эгерде талапкердин жанын, жакын туугандардын, уйгарым укуктуу өкүлдөрүнүн же болбосо ишенимдүү адамдарынын ушундай добуш сатып алууга тийиштүүлүгү бар болсо, талапкер жоопкерчилик тартат. Бул маселе боюнча укук коргоо органдарынын материалдары борбор шайлоо комиссияга келип түштү, бүгүн каралат. Айрым иштер боюнча укук коргоо органдары тергөөнү жүргүзүп атышат. Бул жерде так бөлүнөт. Билдирүү келип түшкөндө ал анализделип, анан эгерде укук коргоо органдарынын компетенциясына кирсе, ошол тийиштүү органга жиберилип текшерилет. Эгерде үгүт эрежелери же башка маселелер жанагы шайлоо комиссияларынын компетенттүүлүгүнө кирген маселелер болсо, анда биздин тийиштүү жумушчу топтор карап чыгып, борбор шайлоо комиссиясынын карасына жиберет. Ошол эле мурда Дастан Бекешев дагы баягы үгүт иштерине окуучуларды аралаштырганды айтып атат. Бул боюнча дагы сиздер тараптан бир кандайдыр чара көрүлөбү? Ооба, ушул жашы жетпеген, жаш балдардын үгүт иштерине тартуусу боюнча бир нече билдирүүлөр келип түшкөн. Эки партияга карата, 2-3 талапкерге карата биз бул маселелерди карап чыгабыз баарын чогу. Бүгүн бул маселе дагы каралат. Мурдагы шайлоолордой эле бул жолу дагы эскертүү менен эле чектелип жатат. Талапкерлердин, мыйзам бузган талапкерлердин талапкерлигин алып салуу боюнча мындай катуу чаралар көрүлбөй жатат деген дагы сындар айтылып жатат да. Сиздер мурга кандай комментарий бересиңер? Эң биринчиден шайлоо процесстин максаты бул инклюзивдүүлүк. Шайлоо процесстин жыйынтыгын, шайлоонун жыйынтыгын шайлоочулар добуш берүү менен чечиш керек деген биздин мындай стратегиялык максатыбыз бар да ар бир шайлоодо. Экинчиден, одоно мыйзам бузуулар болгон учурда мыйзамда көрсөтүлгөн негиздер менен талапкерлердин жана партиялардын талапкерлердин тизмесинин каттоосу жокко чыгарылат. Биз ошондой одоно бузуулар боюнча бүгүн ошол бир нече маселени карайбыз. Ошол предупреждение канча жолу болуш керек ошону тарткасы? Эмне үчүн эскертүү берилип атат мисалы да? Эскертүү берүү бул мыйзамда каралган. Үгүт эрежелерин бузуу үчүн биз эскертүү берип атабыз. Эгерде жанагындай добуш сатып алуу болсо же башка одоно бузуулар болсо, мыйзамда так жазылган да, кайсы учурда, кайсы негиз менен каттоолор жокко чыгарылат. Жокко чыгарылат.